Достор, ассалому алейкум! Сокулук мал базарындабыз, кой базар, экинчи чыгарылыш. Прямой эфир бүттү. Мына чөптөрдү тарттык, жем. Бүгүн апта күнүнө жекшемби, 11 декабрь 2022-жыл, Чүй облусу, Сокулук району, Сокулук мал базары. Достор, мына кой базардын экинчи чыгарылышы. Одан баштайык, могу арашандан. Могу загондо арашан койлор, а могул обычный козулар экен. Так, ушудан баштайбыз мында. Ассалому алейкум, байке, кандайсыз, жакшысызбы? Канчадан сурап атасыз могуларга? Козу, ургачы, токту. Баалар 70тен өйдө, э? Так, мына, а булар, вот кой канча түш булар? Бой, линия, кулак. В основном корабль менен красавчиктики. Кулак 21 000, бою 93. Арасында бир кочкор бар, э, могу? Кочкор бар. Эки тиш. Эки тиш. Калганы ургачылар. Калган бүт ургач. Багаланган эки козу бар, эркек. Бул жерде бир козулуу кой бар экен арасында. 70тен өйдө дейт, достор. Мына мен азыр бааларын айтып кетет, 70тен жогору. Анан номерин сурайбыз. Линия баардыгы четтен мондай кылып, кулактарын караңыздар. Мына бул кой чоң экен, мондай болгон чоң кой. О, мына көрүнөт бой. 93. Кулакты өлчөңүчү. Канча болот, Самат? Канча болот? 21 болуш керек. Канча? 21. Канчага бересизби? 21,5. Баасы. 100 000. Ойлоноюн, э? Жок дебейин, ойлоноюн. Козу. Соода болуп атат. Байке, номер калтырып кетиңиз, мен кетип калайын. 0702. 29. 29. 21 76. 21 76. Достор, чаласыздар. Соодага мешать этпейин, жакшы сатыңыз. Так, дальше кеттик биз. Жерде бир эчки турат. Эчки канча? 6000. Жакшы. Ютуб. Так, козулар экен, а? Канчадан? 11ден. 11. Алтысы 13. Алты, 13. Кочкорлор, э? Кочкорлор. Эркектер, э? Жакшы. Алынды байке булар? Я. Канчадан болду? 13, 12. Примерно 30 килограмм эти бар, э? Жакшы, мына ургачы койлор. Бүгүнкү баа. Эзгүлү. Аламга барбы? Базар аламы? Базар алам. Жакшы сатыңыз. Мынакей. Так, бул дагы кочкор. Булар дагы кочкор мына. Ай, эмне болуп атат? Ден соолугу. Ден соолугу. Так, кочкор, кочкор. Бул кой. Байке, канча болду? 13 калды. 13 000 болуптур. Ургач экен, а? Ургач, э? 13 000 токту. Кайсысы кетти? Экөө. Канчадан болду? 31 500. 31,5 экөө. Мына кочкор. Жалал Абадка же Ошко кетип атат. Так, дагы кайсын тартпай калдык? Бул жерде семиз семиз койлор турат. Ассалому алейкум, байке. Кандайсыз? Канча сурап атасыз буларга? 25тен. Чечпе, чечпе. 25 000 деди мынаке. 2 тиш, 4 тиш койлор. Эки тиш, төрт тиш. Булар боозбу, кандай? Жок, жүре албайбыз. Анысында бир кочкор менен жүргөн да. Алган. А, алдыңыз беле? Байке, бала десе, ачык айтат экенсиз. Энди канчадан бересиз? Сурап атат, бирок баасы келишпей атат. Баасы келишпей атат, э? Жакшы. Жакшы сатыңыз. Базарыңыз берсин. Койгон пулду айтып. Жакшы алам, болсоң кете берем. Айт. Байке, алындыбы, сатылабы? Канчадан? Цветной кой: ак, көк, кара, серый. Так, бул жерде соода болуп атат эми. Мынакей, афгандар тур. Ассалому алейкум. Бул афган го дейм, а? Баары афганбы, кандай? Чоң койлор бар афган. Чоң койлор афган. Канчадан сурап атасыз? 40 000. Так, булардын тиштери кандай? Алты тиш. А козуларчы? Козулар 20дан. 20дан. Үчөө. Бул чарба малдар 10дон. 10дон, а үчөө 20. Булар да афган, а? А алындыбы? Аралаш. А, аралаш. Коюңчу, канча? Тиштери кандай дедиңиз? Алты тиш. Афган керектер чаласыздар, достор. Номер калтырыңыз. 995. 0995. 55. 55. 09 20. 09 20. Так, бул кочкорлор кимдики? Меники. Булар сатылды эмне? Сатылды. А буларга канча сурап атасыз? Так. Бул агашанда азыр. Бул десяттын баласы, 16тын баласы, 220дан сурап. 220 000ден, а? Бойлор 95, кулактар 20дан. Так, могу кайсынын баласы дедиңиз? Десят деген кочкордун баласы. Рысяктын баласы экен бул. Бул кайсы дедиңиз? Француз. Эки тиш бунсу. Эки тиш экен. Бунусу төрт тиш. Эки тиш, төрт тиш. Азыркы номерге чаласыздар, достор. Мына куйрук көрүндүбү күндөн, көрүнбөдүбү? О, кочкор рысяктын баласы дейт, линиясы бар. Так, бойлору, кулагы? Кулактар 20. Кулактары 20. Мынакей, ушундай болгон красавчик кочкорлор. Азыркы номерге чаласыздар, достор. Афган породасындагы койлор да бар. Жакшы сатыңыз, байке. Кой канча экен? 15 000ден. Так, мынакей, ургачы койлор жүнү алынып калыптыр да булардыкы, а? Кышта канчадан? 20дан, 30дан, 35тен. 20дан, 30дан, 35. Ошону союшка да. Ооба. Канча могу? Багылып турган койдо ошону айтып. Сатылбайт алдында. Турган нерсе болуп атпайбы бул? 31,5 болдубу, өкө? 18ге. 31,5. 18ге болобу? Болбойбу? Анда. Жалал Абадка да бул, а? Жалал Абадка кетет же Ошкобу? Бияка элеби? Кочкорлорду алсаңыз, ушул жака көптөр алат да, көнүп калыппыз ошондой эле. Ошко ташыгандар азыр алкыман жарбаш атпайбы? Мен Бишкекке кочкор сойчу элең. Бишкек экен. Так. Майке сурагысы келбейт, айткысы келбейт. Ассалому алейкум. Канчадан экен, байке, булар? Кайсыны? Могу светлый. Светлер 35. 35тен, а? Бул шоколадныйларчы? 25. Булар 25. Жаштарычы? Меники. Эки тиш, төрт тиштер. Төрт тиш. Мыналар коз бар. Козу. Жок, мына тиши эле гали булар. Мына. Мына козу булар. Козу. Дагылары саткылык. Номер бересизби? Жок, мен видеого, ютубка чыгарам. Жок. Башка жок, а? А кочкор кимдики? Жакшы кочкор. Тай канча болду, тай? Тай эмес, бул кулун да. Кулун канча? 150. Алыстан тай чоң көрүндү го. Тай деген. Жакшы кочкор экен. Лицо тартылган жок. Так. Жыттанып турайбыз. Теке. Жыттанып бүткөн. Канча булар? Улар эчкилер. 10. Текечи? 6, теке 11. Теке 11. Так, мына сүт эчкилер. Дагы улактар канча? 8. 8000денби же экөө 8? Мынакей, экөө 8000, 10 килограммдан береби эт? 10 килограммдан берет. Так, сүт эчкинин улактары экен. А канчадан? 5000ден. Сокулук базарга келсеңиздер, аласыздар ушундай бааларга. Только сиздер лайктан басып туруңуздар, достор. Так, бул экөө 31,5га алдым. Козулар, буларды сурадык. 500 деген жок. Экөөнү 500дөн сразу неме. 500 сом кошуп кой, байке. Жок. Кайсыны? 500 сом кошуп кой. Жок. Аргандардыбы? Экөө 500 экен, а? сом тынып. 5 сом экен. Жакшы эле, брат. Сизге дагы болбосо 27 эле. Сизге Могул экен экөө. Мынаны беречи. Эртең менен баага бериңиз. Реальный баягы. Реальный баа. 13. 12 дейт, 13 дейт. Келишпеди. Ассалам алейкум. Кандай экен? Жакшы. Алынды, сатылып атабы? Сатып атам. Канча? 9,5. 9,5. Ургачы. Жакшы. Свет жакшы экен. Свет идеал. Идеал. Не битый. Не крашен, не битый, э? Так, мынакей. Булар канчадан экен эми? Кеттиби ал? Жок, эп саттым. Сатайын деп. Бул козу канча экен, байке? Алтынбек канча? Сиздики кайсысы? Ичидеги кул. Алар канча могу? Кара. Бул жерде көп. Бул ургачы болайм, канча экен бул? 35 000. Арашандар болсо, арашандар. Ондай болгон. Жок, бирөө. Не битый, не крашеный. Опа, муну көрбөй калыппыз го. Мынакей куйрук. Бул кандай порода, афганбы? Чистокровный афган дейт мына. Канчадан алдың? Так, бунун биринчи боюдан, жашы, породадан сурадык. 2,5 жаш. 2,5 жаш. Боючу? Бою метр. Бою метр. Плем карта бар. Кулагы. Плем карта барбы? Плем карта бар дейт. 20 тегерек экен, а? Жакшы. Баасы? 150. 150 000. 100 берип атат. 100 берди, а? Мынау Кораблевский мынау. Так, козу экен бул, а? Козуч. Козу, кораблдин линиясы экен. Светти караңыздар, достор. Так, куюктук өзөктү. Так, мына разрез бу. А буга канча сурайсыз? 70 000. 70 000. Бул канча айлык эми? 9, 10, 10-ай болду. 9, 10. Жакшы. Мына 20. Зверь го. Зверь экен, ооба. Мана жакты бул. Буга баа бердиби базар? Сурадыбы? 52 000, 53 000 болот. 53 000. Жакшы. Экөө эле же дагы бар сизде? Арзанга 100 берди. Аркага 100 берди го баң, а? Жакшы. Дагы барбы, жокпу же? Ушулар экөө эле. Пока экөө эле. Номер калтырасызбы? Калтыра беребиз. Айтыңыз. 700. 0700. 16 06 32. 16 06 32. Каякта турат булар? Морданы караңыздар, морда. Город Бишкек. Город Бишкек. Чүйдө чала бересиздер, достор. Жакшы сатыңыз. Мынакей куйруктар. Афганский. Так, мына жерде дагы бир кой турат. Жок, козубу бул? Козу. Канча бул? 30. Анан аркы козулар канча? 12. Койчу, козулуу кой. Бул да 30. Алдыңызбы? Жок. Так, жана прямой эфирде эчки сурап аткан, эчки, мынакей эчкилер. Ассалому алейкум, кандайсыз? Эчкилер канчадан? Эчкилер 7,5дан, 7ден бар. 7,5, 7. А улактарчы? Улактар 3,5дан жатам. Улактар 3,5дан. Жакшы, ушундай баа, 6000, 7000ге эчки аласыздар. Үйгө союп алып, бир ай жейбиз, 20 күн жейбиз. Так, козу кочкорлорбу? Канчадан булар? 15тен сурап атабыз. 15. Базар канчадан берди, сурады? 12ден бербедим. Бербедиңиз. Канчадан бересиң? Эми көбүрөөк болсо деп турабыз да. Жакшы. 2ден бербедик. Булар канча айлык козулар? Баары эркек, а? 7 айлык. 7 айлыктар. Дагы барбы, жокпу үйдө саткылык? Ушул эле акырын алып келдим. Акырыны. Жакшы, сатыңыз. Мынакей, мындай козулар. Так, мындайдан түшүп кетебиз. Базар жерге кирдик, базардын ичине кирдик. Ушундай суукта да койдун жүнүн алдырып салгандар бар. Шеф, канча экен бул романовский, а? Кочкорбу? Романовский кой, 20 000 сом. Ургачысы жокпу? Бар. Мынакей, романовский менен арашанын айырмасы. Бул козу окшойт. Козу 11 айлык. 11 айлык козу. Канча сурайсыз? Носорогдун линиясы, 20нын тегереги. Бою эми дагы өсөт да бул, э? 90дой барго дейм. 90. 80, 65. 65. Канча берди базар? Базар 55 000 берди, бербей койду. Е, нормально берип тур бага. Мынакей, куйруктар мындай болгон. Жакшы, сатыңыз. Базар башка жокпу үйдө? Номериңизди сурайын дедим эле да, айтыңыз. 0773. 773. 33. 33. 93. 93. 94. 94. Достор, чала бересиздер. Эмне алдырып салдыңыз эми? Бит керек да, шеф, бит. Катып калат да булар азыр. Канчадан экен жүн алган? Алганда 11ден алдым. Төрт баш. Экөө 40ында турат. Жок. Наржак бер жагын жетелеп көрөбүз да. Бул жүндү канчадан алып берет экен? 40ка берет экен. Жүндү 100 сомдон. 100 сомдон, э? Мына, 11 000ден алып тур ургачылар. Байкуштар үшүп калды, грипп болуп калат. Канчадан болду козулар, а? 7ден. 7000ден. Эркектер да, 7000ден болуп. Мынакей, биякта жылкы барат. Достор, эми бияка бука базар жака өтөбүз, андан кийин тоок базар. Видеону аяктайбыз.